Мен, Асанов Базарбай Айдаркулович, ушул №72 кесиптик лицейдин жетекчиси болуп иштейм азыркы учурда. Азыркы мезгилде биздин окуу жайда 49 ишчилер эмгектенет. Алардын ичинен 12 мугалим, 11 өндүрүштүк устат. Ошондой эле биздин азыркы учурда окуучулардын кесиби боюнча айтып өтсөм, бул бизде электрогаз менен иштетүүчү С категориясындагы автоунаа айдоочу кесибин ээ болушат. Ошондой эле кыздардыкы тигүүчү, тигүү жабдууларынын оператору. Азыркы учурда биздин окуу жайда 195 окуучу билим алат. Азыркы учурда биздин алыскы аймактардан, бул Айдеркен, мына Карабак айылдарынан келет, ошондой эле Ак Турпак, Хальмион, ушул Кадамжай зонасынан келип окушат. Кыздарга тигүүчү, э? Кыздарга тигүүчү, балдарга электрогаз менен иштетүүчү С категориясы автоунаа айдоочулар. Канча жалпы балдар бар? Жалпы азыркы учурда бизде 195 окуучу бар, 195. Мугалимдер канча? Мугалимдер 12 мугалим бар и 11 мастер, өндүрүштүк устат бар. Азыркы учурда эми кичине биз окуучу аздык. Жок, сыртты толук түшүрүп, кесип, баягы Б, С категориясына, азыр ошого кесиптер боюнча буларга мына неме менен. Мен Равшанбек кызы Альбина. Мен №72 кесиптик лицейге келип окуп жатам. Бул жерде шариаттары жакшы, мугалимдери жакшы окутат. Ушул биздин кесип боюнча баардык мугалимдер жакшы окутушка аракет кылат, бирок баардыгынын шариаттары жылуу, жакшы. Спец боюнча биз тигүүчүлүккө келгенбиз. 20 кыз окуйбуз. Кездемелерди материалдарда кылабыз, мугалимдер үйрөтөт. Азыр биз көйнөктөрдү тигип жатабыз.